بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أروى قرغستان ورمات قرغستان تر جناب زنجال بغرماندار قداية تلان باردغ وزغا جاكشلغن رولغن بولسن عدد تغدى بيس مرال افهم ده توز افر ده بيس وشن دويل بيس 24 تغدان داغ توز افر دن گرسن وزدر ولد اندان سرطقار مرال افهم دين فيسبوك باراقشاسنان وشن دويل بيزدن özüzdün Одноклассникиден дагы насаат медиадан көрсөңүз болот. Ошондой эле эртең мына бүгүн кечинде ушул сабактардын бардыгы YouTube каналыбызга дагы сөзсүз түрдө жүктөлөт. Биз менен бирге болуңуздар. Биздин телефон номерибиз 0312-68-06-06. Бул түз эфирге чалууну каалагандар үчүн ал эми бизге WhatsApp номеру менен байланышка келгендер үчүн 0502-68-06-06. Урматтуу бир туугандар, биз өзүбүздүн окуп жаткан көркөм керемет китебибиз Рисалатул Мустаршидин китебибизден улантабыз. Азирети Харис Аль-Мухасибидин тасавуфтун таасын аалымдарынын үлкөндөрүнүн бири болуп эсептелген имам Аль-Харис Аль-Мухасибидин Рисалатул Мустаршидин туура жолду көздөгөндөр үчүн кат же багыттама деген маанидеги китебинде айтат. Вабажатту караматал муъмини тақваху. Айтат. Мен муъминдин кадыр баркы, анын кыйматын, анын кымбаттуулугун тақвалыгында көрдүм дейт. Момун адам качан кадырлуу болот, качан кымбат болот, качан анын кадыры жогору болот, ошол адам такыва болгон учурунда дейт. Азирети Мухаммад ибн Васи аль-Басри, улуу табииндердин бири, мухаддис, абид, алим адам айтат: «Инна залил ад-дунья хайрун мин залил ал-ахирати» дейт. Кордук эки түрдүү болот дейт. Ушул дүйнөдө кор болуп жашоо, кор болуу, ал эми жана акыретте кор болуу. Экөөнүн кайсынысы жеңилирээк, жакшыраак десек, анда дүйнөдө кор болуу дейт. Дүйнөдө кор болуу, же болбосо өтө бай болбо, же болбосо өтө кадыр баркка жетпө, же сенин сөзүңдү укпай таштап коюп, адамдар сени тоготпостон, сенин жардамың алгандан кийин, же болбосо ошондой бир жанагыдай суудан өтүп кеткенден, кечүүдөн өтүп кеткенден кийин сени кор кылып таштап коюусу, тоготпой коюусу ал эч нерсе эмес, бирок акыретте кор болуп калуу бул эң жаман деп айтты. Ошондуктан акыретке барганда, Кудайдын астында барганда кор болуп калгандан, уят болуп калгандан сөзсүз түрдө сактануу аракет кылышыбыз керек. Эгерде бизге эки экөөнүн кордугунун бирөөсү тандап туура келсе, анда ушул дүйнөнүн өзүндө ошол жанагыдай жөнөкөйлүктү, жупунулукту тандап алгандыгыбыз биз үчүн эмне урматтуу бир туугандар макул болоор экен. Бул Имам Захабидин Тарих ул-Ислам китебинде «Инна залил ад-дунья хайрун мин залил ал-ахира» деп келген маселеси. «Ва хилмаху сабраху» Ай, «Важатту хилмал му'мини сабраху» Ачуусун жута билип, алсызга боорекер болуусу анын сабырында дейт. Ал-хилим, ал-халим эмне? Сен кимдир бирөөдөн өч алганды билесин, ал сенин колуңан келет. Аны урганды билесин, аны коркутканды билесин, аны кордогондо колуңан келет. Бирок ошондой болуп туруп, ошого ошондой күчүңдү көрсөтпө. Азыркыдай болуп алдуу алсызга, бийлиги бар бийлиги жокко, жана башка жана башкага, тууганы бар тууганы жокко, таанышың болсоң таңкасың, тааныш жок маңкасың деген сөздөрдү колдонбостон, колуңан келип турса дагы ошол нерсени кечирип коюу, ачууну жута билүү ушулардын бардыгы адамдын сабырдуулугунда турат. Эгерде момун, мусулман адам сабыр дуулуктарды дайым кармана турган болсо, мына ошол адам урматтуу бир туугандар чындыгында халим деген сыпатка ээ болот. Анткени пайгамбар алейхиссалам өзү халим болгон жана башкаларга халим болууга үндөгөн. Халим деген эмне? Өч алууга кудуреттүү болуп туруп өч албай коюу, башканы уруп коюуга кудуреттүү болуп урбай коюу. Демек булардын бардыгы адамдын сабырдуулугу менен келе турган маселе. У аклаху тажаммулаху ай важатту аклал муъмини тажаммулаху. Бул акыл эстүүлүгү анын көркөм болуусунда. Адамдын акыл эстүүлүгү анын көркөм болуусунда билинет. Адамдын кийген кийиминде, сүйлөгөн сөзүндө, жүрүш турушунда, адеп ахлагында, башкаларды тыңдай билүүдө жана ар бир нерсеге туура анализдей билүүдө айтор адам бардык тараптан, чар тараптан, ар тараптан урматтуу бир туугандар көркөм болгондо, мына ошол адамдын эмне акыл ачык даанага чыгат. Акылы жакшы адам бардык нерседе көркөм болгусу келет. Пайгамбарыбыз алейхиссаламдын осуятын кармангандар аль-ихсан, бардык нерсени эң жогорку максималдуу деңгээлде аткаруу мына ушул бардык нерсени
көркөм таткаруу деген сөз болот. Адамдын сүйлөп аткан сөзүнөн адам канчалык көркөм болбосун, бирок сүйлөп атканда сөзү көркөм болбой калса, сөзү коошпой калса, сөз ордуна түшпөй калса, анда анын көркөмдүгү кетип калат, урматтуу бир тууганым. Ошондуктан мусулманчылыктагы, тасавуфтагы адамдын акыл эстүүлүгү каяктан билинет десе, анын көркөмдүгүнөн билинет. Ошондуктан адам келгенде аны кийимине карап тосуп алып, акылына карап узатылат деген мына ошол мааниге келип такалат. Ва маваддатаху тажавузаху ва афваху. Ай, вожатту маваддатал муъмини тажавузаху ва афваху. Бул деген урматтуу бир туугандар, адамдардын махабатына ээ болуусу. Адам канткенде башка адамдардын махабатына, башка адамдардын жакшы көрүүсүнө ээ болот, бул кечиримдүүлүгүндө жана байкамаксанга салып тим койгонунда. Кээ бир адамдар бар, булар кечиргенди билбейт. Кымындай болгон нерсени барына кек сактап, өч алып ошондой кылгысы келет. Булар айкөлдүк макам бериле турган учурда дагы айкөлдүк кылгысы келбейт дагы. Бир убактагы алган өксүгүнөн адамдардын бардыгын ошону чыр тутуп, ошону кек сактап жүрө бере турган болот. Жок, ал урматтуу бир туугандар адамдарды махабат сагалып келбейт. Сен кечиримдүү бол, сен айкөл бол, сен көрүп туруп көрмөксөң бол, билип туруп билмексең бол, байкап туруп байкамаксаң бол, кечирип жүрө турган болсоң, ошондо Кудайым сага адамдардын махабатын берет. Адамдар башка бир адамды корккондон жакшы көрбөйт. Ошол адамдагы жакшы сыпаттар үчүн, ошол адам Кудайга жаккандык үчүн Кудай башка пенделердин жүрөгүнө ошол адамдын махабатын салып коёт. Демек кадырды, кудуретти, даражаны, авторитеттин бардыгын Кудайым өзү берет. Кудайым берген авторитетти Кудайым өзү алат, ошондуктан Кудайдын эч качан калбоо керек. Ва шарафаху, ва шарафаху, тавадуаху ва рифкаху. Эми ошол адамдын урматтуулугу, анын кадырынын бийиктиги, урматтуу бир туугандар, анын кичипейилдигинде жана жумшактыгында. Адам жумшак мүнөз болуу керек. Адам орой, корс болбоо керек. Адам канчалык жумшак мүнөздүү болуп, адамдар менен жакшы сүйлөшө турган болсо, аларга корсулдабай турган болсо, аларга кичипейил мамиле кыла турган болсо, улуу кичүүсүнө карабастан, адамдын кадыры бийик болот. Кудайым ошол адамдын даражасын өзү бийик кылып көтөрөт. Имам Мухасиби кийинки сапта айтат: «Ва алам». أن محبة الغنى مع اختيار الله لعبده الفقر تسخط. Эгерде бир адам өзүнүн бир пендесине жардылыкты, бай эместикти, колужукалыкты ыктыяр кылып койсо, анда ошол адам ошого карабастан байлыкты жакшы көрө турган болсо, тасаххут бул деген Кудайдын ачуусун келтирүү деген сөз. Кудайдын берген тагдырына моюнсунбастан ошону жакшы көрүү деген сөз. Демек Кудайым сага кембагалчылыкты ыраа көрсө, ошого карабастан сен ошого ыраазы болбостон, сен байлыкты өксөп, байлыкты эксеп, эңсеп каалай бере турган болсоң, тасаххут бул Кудайдын ачуусун келтире турган маселе. Ва махаббатал факри ма ихтияри ла ли абдиги ал гына жаурун. Алем Кудайым сага байлык берсе, сен ошого карабастан кембагалчылыкты эңсей берип, кембагалчыл жакшы көрө бере турган болсоң, бул деген чектен чыгып кетүү деген сөз. Кудайдын бергенине эмне адам ыраазы болуш керек жана ошол нерсе ошол учурда мага туура тандалган деген түшүнүктө болуу керек. Ва куллу залика харабун минаш шукри ли киллатил маарифати. Мына ушунун бардыгы дейт Кудай жөнүндө, Кудайдын илими жөнүндө, акыйда илими жөнүндө, акыйкат жөнүндө адамдын маалыматы, маарифаты аз болгондугу себебинен шүгүрдөн качуу, Кудайга шүгүр кылуудан качуу деген сөз болот. Ва тазиу лил аукати мин кысар ал илми. Илимдин аздыгынан, илимдин кыскасынан убакытты бошко кетирүү деген сөз болот. Эгер сага Кудай таалам байлык бердиби, ошого шүгүр кыл, кембагалчыл эңсей берби. Эгер сага кембагалчылык бердиби, ошол абалыңа шүгүр кыл, Кудайым сага дагы жакшысын берет. Бирок кембагал берсе байлык теңсеп болуп туруп, байлык берсе кембагал эңсей бере турган болсоң, кайсы бир деңгээлде Кудайдын тагдырына наала келтиргендей болуп, Кудайдын ачуусун эмне келтире турган болосуң. Вазалика анна иман алгани ла юслихуху алфакру ва иман алфакир ла юслихуху алганию. Анткени байдын ыйманын кембагалчылык оңдой албайт, кембагал жардынын ыйманын байлык оңдой албайт дейт. Кама жаа фил хабари анна Аллаха тааля якул инна мин ибади ман ла юслиху иманаху илля алфакру. Хадисте айтылган кээ бир кабарларда келгендей, Аллах субханаху ва тааля айтат: пенделерим арасынан кээ бир инсандар бар, алардын ыйманын жакырчылык гана оңдойт. Бул адам кембагал болсо, жакыр болсо гана ошол адам оңдолот ыйманы.
Walau agnaytuhu la afsadahu zalik. Eger anı bay kılıp koysam, al baylıkta köter albayt, anın imanın oşol baylık buzup ketet. Kanç adamdardı bilebiz. Baylığı joktu, namazdan kalbayt, takva bardığı jakşı, kaçan bay bolgondo, kudayın tanıbay, gözün may basıp, esirip ketkenderin görüp jürebiz. Ва инна мин ибади ман ла юслиху иманаху илля алгина. Ошондой эле пенделер арасынан кээбир адамдар бар, алардын ыйманын байлык канондоп кетет дейт. Ва лау афқартуху ла афсадаху залик. Эгер аны кем багыл кылып койсом, ал жардылык аны ыймандан чыгарып жиберет. Кээбир адам байында жакшына кай болуп, машинеси менен келип, жапандарын кийип, жайнамазын алып, намаз окуп, ыйманга бекем болот дагы, бир аз жарды болгондон кийин көчөгө таптакыр жалаңаш чыгып кетет. Демек Кудайым баарын билип турат. Кимге байлык жарашат дагы, кимге байлык жарашпайт. Кимге бийлик жарашат дагы, кимге бийлик жарашпайт. Кимге мансап жарашат дагы, кимге мансап жарашпайт. Хикмат аль-хикам атаия деген китептердин биринде, урматтуу бир туугандар, хикамда ушундай бир сөз келет: Минал исмати алла тажида. Сенин күнөөсүз болууңдун себептеринин бири эч нерсе таппагандыгың дейт. Эми таппасаң эмне күнөө кылат элең? Акчаң жок, арак иче албайсың, кийимиң жок, урулукка бара албайсың. Айтор, сенин эч нерсе таппай калгандыгың ошол сенин сакталып калгандыгыңа себеп болот. Ай, аннал факра фи баъзи ан-наси ау баъзи ал-ахьян якуну сабабан лил-хифзи мин аль-вукуи фил-мухалафати валь-маъсия. Кээбир адамдар, кээбир акыбалдарда эгер ошол адам жарды боло турган болсо, күнөөгө жана Кудайдын шариятына каршы иш кылуудан сактанып кала турган мүмкүнчүлүк ошол жок экендигинде болот. Бул жөнүндө илгери бир арак ичип жүргөн бир адам арак ичпей калганда андан бирөө келип сураптыр дейт. Муну Азирети Аш-Шаар ибну Аль-Хаббария Мухаммад ибн Мухаммад Аль-Аббаси ырга түшүрүп айткан дейт. Якулу Абу Саид из раани афифан мунзу амин ма шарибту. Абу Саид дейт, мен бир жылдан бери арак ичпей, сопу болуп калганым көрүп, маң айтты дейт. Алла яди айи шейхин тупта кулли. Факулту алла ядил ифласи тупту. Кайсыл аалымдын, кайсыл устаздын колуна бар тоба кылып, ошону алдында маселе угуп, сен эмне арак ичпей калдың дегенде, мен банкрот деген устаздын алдына барып, арак ичпей тоба кылып калдым дейт. Ошон үчүн кээ бир балдарыбызга, кыздарыбызга, ал эмес кээ бир адамдарга тыйын байлык жарашпайт, аларга көбүрөөк тыйын берип коюп, буларды бузуп коет. Демек алардын шейхи, алардын устазы мына ошол тыйып коюуда турат, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн эркиндикте балдарыбызга смартфондорду, телефондорду каалашынча берип коюп, алар каалаган аламына кирип кеткендиги жакшы эмес. Кээде телефонду карап, чукулап эмнени көрүп турат, эмнени билип турат, ошонун бардыгын эмне, урматтуу бир туугандар, биз көрүшүбүз керек, аракет кылышыбыз керек. Анткени тыюу кээде өзүнүн дагы балдарга сөз түрдө эмне жардамын берет. Аллах Таала Куран-ы Каримде айтат, урматтуу бир туугандар: Инна роббака ябсуту ар-ризка лиман яша ва яқдир. Иннаху кана би ибадихи хабиран басира. Акыйкатта сенин Роббуң Аллах Таала өзү каалаган кээ бир инсандарга ырыскыны кенен кылып коёт. Жана ошондой эле калган кээ бир пенделерге ырыскыны чен өлчөм менен азыраак кылып берип коёт. Акыйкатта Аллах Таала өзүнүн пенделери жөнүндө өтө кабардар жана бардыгын көрөгөч билүүчү дейт. Карап көрсөк, Кудай Таалам бардыгынан кабардар, бардыгын көрөгөч билүүчү. Бул деген сөз, Кудай Таалам кайсыл пендеге байлык жарашат, кайсыл пендеге байлык жарашпайт. Кайсыл пендеге ырыскысын кенен кылган жарашат дагы, кайсыл пендеге ырыскысын кенен кылган жарашпайт экендигин ал жакшы билип, ошон үчүн өзү каалаган, ушул туура деп билген адамдарга ырыскыны кенен кылып коёт. Демек, урматтуу бир туугандар, ырыскыны кенен кылгысы келгендер, ырыскы кенен болгондо акысы кандай болот, милдети кандай болот билгенге аракет кылса, бардыгы жакшы болот. Кээ бир адамдар бар, мал суякчылык сыяктуу болот, жал күтүп калган болсо, жанына адамды жуутпай кала турган болот. Жок, андай эмес. Семиздикти кой көтөрөт, урматтуу бир туугандар, ошол койдун мүнөзүн ала турган болсо, анда Кудай Таалам ошол убакта жакшылык берет дейт. Сага байлык берген, көтөрө албай калгандан аны Кудайым алып койгон. Сага жардылык берген, көтөрө албай калгандан кээде сага Кудайым байлык берип койгон. Демек, динибиз менен адеп ахлакты, акыйдабызды жүрүштүрүүдө ондой турган болсок, Кудай Таалам дайыма бизге өзүнүн жакшылыгын берип турат дейт.
وفي الآية الكريمة إيماء إلى أن بسط الرزق وتضييقه كل واحد يناسب بعض عباده سبحانه دون بعض. آياتتن görünüp turgan day deyt. Ayat işara ima berip turgan day rızkının genen bolusu je başka birölerin rızkısının tar bolup kalusu deyt. Her bir pendenin özüne toğra gele turgan mesele. Demek sen o şoğul ayaktuğusun hazır. Ошол саңа туура келет. Демек, эгер абалың жакпай аткан болсо, демек ахвалыңа бир жерге кара, өзүңүн амалдарын, ибадаттарын бир жерге кара, Кудай жөнүндө илимиңи бир аз өркүндөт деген маани келип чыгат. Чындыгында байлык кээ бир адамдар үчүн фитна болуп эсептелет. Ал деген чектен чыгуу, ал деген бой көтөрүү, ал деген арамдан мал топтоо. Кээ бир адамдар бай болуп калган болсо, байлыктын каяктан келгенин маани бербейт. Арамдан мал таптоп, коррупция кылып, мародерлык кылып, уурдап, мына шайлоолордо акча таратып, ошол аркылуу же болбосо башка бир мамлекеттин жолдорунан билип билдирбей, бийликтеги тааныштарына, башкаларына жардам берип, жардам алып отуруп, арамдан алуу мына ушул адам тозокко түшүрө турган себептердин бири. Андан сырткары ошол нерсени күнөөгө жумшоо, арамга жумшоо, урматтуу бир туугандар. Көрүп атабыз, кээ бир адамдар тапкан акчалар канчалык жеңил болгондугун, ушунчалык деңгээлде болор болбос нерсеге өтө кымбат акча төлөп, башка бир мусулманга тиешеси жок адамдарды байытып, ошону менен урматтуу бир туугандар ырахатын көрүп жүргөндөрүн интернеттен башка жерден көрүп атабыз. Демек, ошол арамдан келген жол, арам акча урматтуу бир тууган көбүнесе арам жолго кадимкидей жумшала берет. Адамдардын арасында байлыгы менен мактануу, менменсинүү, ошондой эле адамдардын арасында өзүн жогору көтөрүү, ошондой эле мал дүйнөгө келген учурда анын укуктарын, акыларын берүүдөгү сараңдык, зекет бербей коюу, үшүр бербей коюу, кембагалдарга жардам бербей коюу жана башка күнөөлөрдүн бардыгы ошол байлар үчүн бул фитна болуп эсептелет. Эгерде бир бай зекетин бербей аткан болсо, демек байлык буга фитна болуп кетти деген маани келип чыгат. Бай болуп ажыга барбаса, умрага барбаса, мечит салбаса, кедей кембагалга жардам бербесе, азыраак жардам берип эл көзүнө көрсөтүп койгону менен, бирок шариаттын чек арасы бар. Канчалык жардам бериш керек, малдын канча пайызы берилиш керек дегенди көп адам билбейт. Бир аз эле жанагыдай өзүн алдап, жанагыдай бир муруту майлап алган, тамак жеп чыктым деп ачка жүргөн кишидей кылып, адамдарга бир аз нерсени көрсөтүп коюп, ошону менен мусулманчылык өкүмүн аткарып аткандай көрүнгөндүгү албетте туура эмес. Мына ошондой эле жакырчылык дагы, колдон жукалыгы дагы урматтуу бир туугандарым, бул эмне кээ бир адамдарга фитна болуп эсептелет. Көрө албастык байларды, ушул байдыкы бар экен эптеп, ушуну көрө албай жамандап, качан көрсөң кыйбат бай, кембагал болуп туруп, бирок күнөө тозокко түшүп кала тургандыгы эмне? Ошол байларды жамандап аткан, аларды кордоп аткан, алардын мал дүйнөсү үмүт кылуу, колунда бар нерсеге үмүт кылган, бул дагы күнөө. Урматтуу бир тууганым, байлыгыңа байпагым деш керек болот. Кудайды берсин, Кудайым унутпасын берер, Кудайым унутпайт, бирок бербей койбосун деген маани. Кыргыз тилинде урматтуу бир туугандар, ошондой эле эмне адамдардын астына барып, байлардын астына барып, авирин жана динин өлтүрүп коет кээ бир адамдар. Ошол авирин сактай албай үчүн бир азыраак тыйын берет деп, өзүнүн динин сактай албай калат, динин сатып туура эмес фатваны сүйлөп башка бир нерсени кылат. Ошондой эле өзүнүн авирин сатып, урматтуу бир туугандар, ошол байлардын астында кадимкидей маскарапоз болуп калат. Бул дагы күнөө. Мына ошондой эле адам рыза бима касам Аллаху лаху, Кудайым бөлүп берген рызкыга ыраазы болбой коюу, мына ушул дагы күнөө. Эгерде бир адамга Кудайым жардылык жазып койсо, ошого нааразы болуп аткан болсо, демек бул ыраазы болбогондо Кудайдын тагдырына, мына ушул дагы күнөөкөр болуп эсептелет. Ва гайру залика мимма ла тухмаду акибатуху. Андан сырткары ошол жыйынтыгы макталбай турган нерселер көп, анан ошолордун бири уурулук менен эмне паракорлук. Эмне үчүн паракор адамдар болот? Анткени алып аткан айлыгы жетпей аткан үчүн. Архитектура иштегендер, башка жерде иштегендер, таможня иштеп аткандар, эгер ушулардын айлыгы көп болуп, байпагы манат болуп аткан болсо, анда булар ошол жерден уурдабайт эле. Демек ошолордун уурдашына шарт түзүп берип аткандар да ошого шерик болот. Демек жардылык урматтуу бир туугандар ушундай. Ошон үчүн жанагы айтып аткан сөз бар, жанагы эменин чоңу Сингапурду негиздегендердин ошону оңдогон Ликуанюнун сөзү бар. Урматтуу бир туугандар, элдин жок дегенде 50%дан көбүрөөгү айына кирешеси $5000 жогору болмоюнча, анда бул жерден демократия жөнүндө кеп кылуунун кереги жок дейт. Чындыгында мына ушундай. Азыр биздеги демократия бул болгон эле сөз, урматтуу бир тууган. Анткени курсак ачык адам аны ойлобойт, эптеп уурдап алса. Сөздүн бардыгы жалган айтып аткан. Мен антем, мен минтем, антем барсам кустура берем. Кантип кустурасың? Азыр кустурбаган кийин кантип кустурат элең сен? Алдап атат бардыгы. Көрдүңөрбү? Анткени ачка, курсак ачка жеп алган, башка кылган, анан ошолор эртең барып туруп кайра демократия курам, адамдын сөз эркиндигин курам дегени бул болгон сөз, урматтуу бир тууганым.
Азиреті Пайғамбар алейхиссаламдың бір сөзі бар. Фатима менің қызым ұрлық қылса дағанын қолын кесем деген. Бұл деген мизамдулық бардығына бірде болуш керек. Менің туғана мизам жүрбейді, менің танышма мизам жүрбейді, бірақ мизам башқаларға жүріш керек деп тұрып, сен туғандарыңа мизам жүргізбей тұрған болсаң, анда сенің жашаватқан жеріңде сенің басшылығың астында мизам дегел атқарылбайды. Азіреті пайғамбарымыздың уағында бір тектүү аял затының бір ұрлық қылып қолға түшкенде, ушул тектүү аял зат екен, ошонун эмне ұрлығын кечирип коёлу дегенде, менің қызым Фатима ұрлық қылса дағы қолын кесүүгө буйрық берет элем деди. Егер де биз ушундай болсок, жок эле деген эки адамга башчы болгон адамдар ушундай адилеттүү боло турган болсок, анда ошондой урматтуу бир туугандар адилеттүүлүк орнойт. А бирок кирвендин башы көчтүн башы кыйшык болгон болсо, анын кийинкисин түз болот үмүт кылыш өтө эле оорураак болуп калып кете берет. Тагыраак айтканда же жыйынтыктап айтканда мужмалюл калам анна кулла ма юқарибука иля аллахи тааля фа хуа мубаракун алейка. Ар бир нерсе сени Кудайга жакын кыла турган болсо ушул сен үчүн береке. Ва кулла ма юбъидука ан иллахи тааля фа хуа шуъмун алейка. Ар бир нерсе сени Кудайдан алыс кыла турган болсо бул сенин эмне маңдайыңа жазылган каргаша. Савабун якуну факран ау якуну гинан. Ал байлык болсун, ал кембагалчылык болсун. Афадаху аллама Али Кари рахимахуллах фи Миркатул Мафатих шарх Мишкатул Масабих. Мулла Али Кари өзүнүн Миркат Мафатих деген китебинде мына ушунту айтып берди. Демек байлык болсун, кембагалчылык болсун, бул өзү түпкүлүгүндө өкө тең жакшы, бирок ошол нерсе Кудайдан алыс кылып кое турган болсо, анда бул биз үчүн бале каргашага айланып калат. Байлыгында каргаша, кембагалчылыгын каргаша. Бирок ушул экөө тең сени жакшылыкка жетелеп, Кудайга жакын кыла турган болсо, анда экөө тең сени үчүн береке болуп эсептелет. Алим бул айтылып аткан хадис урматтуу бир туугандар хадистин башында мен ахана ли валиян факат баразани бил мухараба дейт. Кимде ким Кудай таалам айтат менин досума душмандык кылса дейт анда мен ага өзүм согушка чык чыктым дейт. Демек Кудайдын сүйүктүүсү болгон аалым болгон Кудайды билген Аллахтын ибадатына муазаб болуп дайым аткарган ибадаты түз болгон адамдарга душмандык кылган болсо, ал өзүнө Кудайдын душмандыгын талап кылган адам болуп эсептелет экен. Ва казалика фи сихати ва сакам. Ошондой эле ден соолук жана оору дагы мына ушундай эле маселе. Анын мааниси урматтуу бир туугандар, эгерде кээ бир адамга ден соолук берсе, ошол ден соолук гана иманын көтөрөт. Анткени буга оору берип койсо, анда Кудайга наала кылып айтышы мүмкүн эле. Ошондой эле кээ бир адамга оору бул жакшы анткени бул Кудай таанытат. Бул адамдарга ден соолук берилип калса, зордуктап аткан, уурдап аткан, уруп аткан, ушак сүйлөп аткан башка. Мунун ооруп калгандыгы ушак айткандан, ургандан калат, бул ошол оорусу пайдалуу. Демек урматтуу бир тууганым, кээ бир адамга оору жарашпайт, кээ бир адамга ден соолук жарашпайт. Демек ооруп аткан абалыбызды, башка абалыбызды карап туруп, Кудайым ушундай кылган турбайбы? Демек мен кембагал экем, анткени мага байлык жарашпайт турбайбы? Деп акыл эсибиз, адеп акылыбыздын кайсыл жерде кемчилиги бар экендигине баам салып жүрөбүз албетте туура болуп эсептелет. Фамен арафаллаха лам яттахимху. Кимде ким акыйкатты билсе, кимде ким Аллах Тааланы туура тааный турган болсо, анда Кудайга доома тартпайт. Анткени Кудай Таалам Куран-ы Каримде айтат: "Ва анналлаха кад ахата бикулли шайен илма". Аллах субханаху ва тааланын илими бардык нерсени толук камтып алган. Кудайым бардыгын билип турат. Кудайым караңгы түндөгү, кара жердин алдындагы кара курттун кантип кыймылдаганын даана көрүп жасандыбай билип турат урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн Кудайым көрбөйт, билбейт деп кабинетке бекинип алган болсоң эле бардыгы орно түшүп калат деп ойлобо. Эртең бардыгы ачыга чыгат. Муну турган коюу туман тарайт, анан ким ачан, ким эшекчен экендиги бардыгы ачыкка келе турган болот. Кыңырыш 40 жылдан кийин, азыр 40 жылда эмес, 4 жыл эле болуп калды урматтуу бир туугандар. Азыр 4 ай эле болуп калды, ошондуктан адам манчыртка баш керек, эмне этият болуш керек, Кудайым бардыгынан улуу, бардыгыбыз Кудайдын кудурет астында бечарабыз бардыгыбыз. Иннаху хуал алимул хаким. Аллах Таала урматтуу бир туугандар бардыгын билүүчү жана бардык нерсени өзүнүн ордуна коюучу. Ал хаким эмне? Ар бир кылган иш хикматтуу, ар бир кылган иши өз ордунда деген сөз. Тарикат илиминде макамука хайсу ахамака Аллах. Сенин ордуң Кудайым олтургузган жер, Кудайым тургузган жер. Ошол азыр сенин ордуң. Бирок ойлобо, ошол сен үчүн жыргал экен же куурал экен деп.
Балким сен үчүн чындап эле жыргал, балким сен үчүн чындап эле курал болуп эсептелет. Ала яъламу ман халака ва хуа латифул хабир. Адамды ким экендигин аны жараткан зат билбейби? Адамга эмне нерсе керек экендигин аны жараткан зат билбейби? Жараткан зат өзү ал-латиф, пенделерине мээримдүү, жумшактагы ал-хабир бардыгын көрүп турат, билип турат. وَمَنْ فَهِمَ عَنِ اللّٰهِ رَضِيَ بِقَضَائِهِ Кимде ким Кудай жөнүндө терең түшүнүк ээ болсо, Кудайдын тагдырына ыраазы болот. Маңдайыңа жазылынган нерсе ал сөзсүз келет. Адамзаттын бардыгы чогулуп, саң аны бербей кое турган болсо, ал бере албайт, ал сөзсүз түрдө келет. А бирок маңдайыңа жазылынмаган нерсе, башың таш курсаң дагы, адамзаттын бардыгы кааласа дагы, анын сага келбестиги анык нерсе. Ошон үчүн Аллахтан тагдырды туура түшүнгөн, Кудайым көкүрөгүнө түшүнүктүү салган адамдар Кудайдын тагдырына ыраазы болот. Ошон үчүн пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: "Мен юридиллаху бихи хайран юфаккиху фид-дин". Кудайым кайсы бир пендесине, кайсы бир инсанга жакшылык оомат каалай турган болсо, динди аны факих кылып коёт. Динди туура түшүнөт, диндин акычуксун баамдап билет, ислам акыйдасы боюнча туура маалыматы бар деген адам, урматтуу бир тууганым. Мына ошол адам эч качан нааразы болбойт, Аллахтын тагдырына дайыма ыраазы болот. وَلَوْ لَمْ يَكُنْ لِأَهْلِ الْعِلْمِ إِلَّا هَذِهِ الْآيَةُ لَكَ فَتْحُمْ Эгер ошол адам аалым болбосо дагы, бирок Кудайды мына ушул аятын биле турган болсо, ошол бул адамга жетиштүү. وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَارُ مَا كَانَ لَهُمْ الْخِيَارَةُ Касас сүрөсүнүн 68-чи аятындагы бул аятта айтат дейт: وَرَبُّكَ Сенин жараткан Кудай Таалаң. Кудай Таалам өзү яхлуху ма яшау ва яхтар, өзү каалаганды жаратат, өзү каалаганды тандап алат. Кимге кандай тагдыр берет, ага кандай ырыскыны берет, ага кандай жолду берет, муну Кудай өзү каалайт, өзү тандап алат. Ма кана лахумул хияра, пенделеринде тандоо болбойт деди. Аны тандап мен ушундай кылып алам деген сөздүн болушу кыйын. Айтылып атканда бул сөз ар кими өзүн өзү пайдасын көрө берет. Кээ бирлер ушуну мен үчүн айтып аткандай деп ойлойт, урматтуу бир тууганым. Бирок сен сөздү түз маанисинде түшүн, урматтуу бир тууганым. Олтурган жериңдин тетирисинде тең болуп калышың мүмкүн. Олтурган жериң ылайык экенин ойлой бербе, балким ошонун тетирисинде болуп калышың, башка бирөө менен ордун алмашып калышы толук жүрө мүмкүн. Муну жакынкы тарых бизге баяндап отурат. Түрмөлөрдө кимдер бар эле, кимдер чыкты, ордуна кимдер барды, дагы кайра кимдер барат, аны Кудай Таалам өзү, урматтуу бир туугандар, билип турат. Урматтуу бир туугандар, Кудай Таалам эмне баарыбызга жакшылык оомат берсин, тилектерибизди кабыл кылсын. Айтылып аткан сөздү ачуу калдырбастан, маң айтып атат дебестен, балким Кудайдын түз осуят катарында кабыл кылыш керек. Анткени Кудай Тааланын Курани Керим жана Кудайдын жөнөткөн пайгамбардын осуятынан алынган осуяттардын бардыгы мына ушундай ачуу дагы ошол убакта эле ачуулууна карабай эмне эң туура деген баана айтсак туура болот. Кудайым баарыбызга жакшылык берсин.